Gündün özöktü okuyalar menen tanıştırıp, efirde Kabar Maalımat programmasının keçki çıgarılışı, studiyada men Айжамал Олжобай кызы, саламатсыздарбы. Алгач негизги окуялардан кыскача. Борбордук аянтта 266 адистештирилген техникалар президенттин катышуусунда тапшырылды. Жакында Россиядан дагы кошумча техникалар келет. Президент Акылбек Жапаров жана иш башкаруучусу боюнча айтылып жаткан маалыматтарга жооп берди. Эл аралык уюмдар каржылаган медиа сайт фонддорду жабуу керек деген уран менен митинг өттү. Жылуулук жок деп таттанган бейтап ооруканадан чыгарылды. Жалал Абад облустук кургак учук бейтапканасындагы кейиштүү абал. Бишкекке алынып келинген 266 адистештирилген техника тапшырылды. Салтанатка президент Садыр Жапаров катышып, алардын тактикалык жана техникалык мүнөздөмөлөрү менен таанышты. Мамлекет башчы өз сөзүндө жарандардын саламаттыгына кам көрүү, мамлекеттин артыкчылыктуу багыттарынын негизгиси катары кабыл алынгандыгын белгилеп, тез жардам кызматынын материалдык техникалык базасын чыңдоо аракеттери мындан ары дагы улантыларын билдирди. Кыргызстанга алынып келинген 300гө чукул техникалар атайын кызматтарга тапшырылды. Алардын 120-сы жүргүнчү ташуучу автобустар болсо, 33-ү тез жардам кызматына берилди. Ал эми 100ү өрт өчүрүүчү унаалары, ал эми 13-ү жашылдандыруу мекемесине тапшырылды. Ар бир келген техника заманбап жабдуулар менен жабдылган. Жаңы адистештирилген техникаларды тапшыруу аземине президент Садыр Жапаров катышып, борбордук аянтка коюлган жаңы техникаларды көрүп, алардын тактикалык жана техникалык мүнөздөмөлөрү менен таанышты. Алар өзгөчө кырдаалдар министрлигине, саламат сактоо министрлигине жана Бишкек шаардык мэриясына берилди. Борбор шаарыбыздын калкын тейлөө үчүн республикалык бюджеттин эсебинен сатылып алынган 120 дана автобустар тапшырылганы турат. Урматтуу замандаштар, баарыбызга маалым болгондой, климаттын өзгөрүүсү кесепеттүү көрүнүштөргө себеп болуп, натыйжада жер көчкөн, сел жүргөн, суу каптаган, өрт чалган табият кырсыктары элибиздин жашоосуна бүлүк салып, айрым аймактарыбызды экономикалык чыгымдарга алып келди. Мындан улам өлкө калкы менен аймактарыбыздын коопсуздугун камсыздоо күн тартибинде турган башкы маселелердин бири болуп саналат. Президент өз сөзүндө Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпинге ыраазычылык билдирип, бүгүн кубанычтуу күн экендигин баса белгиледи. Анткени жаңы техникалар куткаруучулардын издөө, куткаруу, өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана кесепеттерди жоюуга багытталган ишин жеңилдетсе, жарандарыбыздын өмүрү жана ден соолугу үчүн күн түн дебей күрөшүп келе жаткан медициналык тез жардам кызматынын техникалык базасынын жаңыланып жаткандыгын белгиледи. Сиздер менен биргеликте буйурса, куткаруу кызматында кызмат өтөөнү өзгөчө сыймык алып келгидей кесипке айландырабыз. Урматтуу мекендештер, дагы бир жакшы саамалыкка, жарандарыбыздын өмүрү менен ден соолугу үчүн күн түн дебей нөөмөттө туруп күрөшүп келе жаткан медициналык тез жардам кызматынын техникалык базасынын жаңыланып жаткандыгына да азын оолак токтоло кетейин. Өлкө калкынын саны 7 миллиондон ашып, канат бутагыбыз жайылды. Ошол эле маалда саламаттык сакчыларын айрыкча тез жардам кызматынын материалдык техникалык базасы жетиштүү деңгээлде камсыздалбай, медициналык жардамга чукул муктаж болуп калган жарандарга өз маалында жардам көрсөтүлбөй келатканы жашыруун эмес. Бүгүнкү күндө медициналык тез жардам унаалары аба менен суудай зарыл болуп турган убак. Жарандарыбыздын саламаттыгына кам көрүү мамлекеттин артыкчылыктуу багыттарынын негизгиси катары кабыл алынган, андыктан тез жардам кызматынын материалдык техникалык базасын чыңдоо аракеттерин мындан ары дагы улантабыз. Ал эми республикалык бюджеттин эсебинен сатылып алынган жүргүнчүлөрдү ташуучу 120 автобус газ менен жүрөт. Ичи кенен жарандар үчүн ыңгайлуу. Мындан тышкары муниципалитетке дөңгөлөктүү тракторлар, багбанчылык машина экскаваторлор, кран манипуляторлор алынган. Техникалар өлкөнүн бардык аймактарына жөнөтүлөт. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарына 120 жаңы заманбап мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыздын талаптарына толук кандуу жооп берген экологиялык талаптарга дагы
жооп берген автобустарыбыз келип турат. Жакын карада таможнядан өтө турган тийиштүү процедураларын андан чыгарып баягы мамлекеттик УНА деген мамлекеттик ишканадан да тийиштүү процедураларын өткөндөн кийин Бишкек шаарынын тургундарын тейлөөгө толук кандуу ишке киришет болот. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, эми автобустар келип президентибиз мына 2 жыл болду элек татынакай моундай эмне деген техниканы алып келип атат, ыраазы болушубуз керек. Анан элдер болсо эл көпчүлүккө набы деп айта берет. Мына автобустардын бул өзгөчөлүгү, бул автобустар биринчиден автомат коробка экен, экинчиден подушка менен жүрөткөн, аябай элдерге да аябай жакшы, ыңгайлуу, жумшак, кенен ич автобустун ичи. Мурунку автобустарын болсо эч жак сороктору бүтүп бирине бири чабыштырып деп айдап жүргөнбүз. Анан эми ыраазы эле болобуз, элибизге ыраазы, элибиз өссүн, өнсүн, кыргыз эли эртерээк көтөрүлүп кетсин. Ошондой эле өлкөнүн бюджеттик эсебинен сатылып алынган тез жардам унааларынын басымдуу бөлүгү Баткен областына жиберилет. Ал эми азырынча Бишкек шаарына 4 тез жардам унаасы берилет. Жалпы республикага биз беребиз бул автоунааларды. Бүгүнкү күндө биз дагы 300 тез жардам автоунаасын биз пландаштырып атабыз быйылкы жылга. Ошону менен биздин быйылкы жылдагы муктаждыктарыбыздын баардыгын жабабыз. Жылдан жылга ушул тез жардам менен камсыз кылуу абдан жакшырып бара жатат деп айтсам болот. Бирок өзү норма боюнча тез жардам автоунааларынын жүрүү нормасы 5-5.5 жылды түзөт. Ал эми бизде болсо көпчүлүгү 10-15 жылдын ичиндеги дагы автоунааларыбыз бар. Ошондуктан биз ушул автоунаалардын паркын жаңылашыбыз керек. Анткени биз элге көрсөтүлүп аткан тез жардам кызматынын сапатын көтөрүшүбүз керек. Бүгүнкү ушул келген 33 тез жардам автоунаасы дагы биздин калкыбызга болгон тез жардамдын кызматын көтөрөт деп биз ишеничтүү айта алабыз. Машинелерибиз деген эски болуп кичине кыйынчылык жаратып жүргөн. Азыр мына 2 жылдан бери ушул машинелерди мына уже Ак Суу районуна 4-үнчүсүн алып кетип атабыз. Жакшы, сапаттуу, баардыгы эмеге дал келчү машинелерди алып атабыз. Биздин ушу өкмөт башчыларына ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Белгилей кетсек, буга чейин заамбап 2 тигучак, 58 өрт өчүрүүчү унаа, 81 инженердик техника жана 34 ар түрдүү техника сатылып алынган. Ал эми жакын аралыкта Россиядан 40 өрт өчүрүүчү унаа жана 1 Ми-8 тигучагы келери күтүлүүдө. Айсалкын Нурмат кызы, Үсөн Камчыбеков, 7 канал. Соңку учурда Баткендеги чек ара чырынан кыйраган үйлөрдү калыбына келтирүү маселеси социалдык тармактын колдонуучулары арасында кызуу талкууга түштү. Аз күн мурун жергиликтүү маалымат агенттиктердин бири жарыя кылган журналисттин иликтөөсү да буга негизги себеп болгон. Аманат курулуш инвест деген эмне болгон компания? Баткендеги курулуш иштеринде коррупциялык элементтер барбы? Мамлекет башчынын жеке көзөмөлүндө турган курулуш иштери азыр кандай жүрүүдө? Мына ушул суроолорго өлкө башчы Садыр Жапаров жооп берди. Акыркы күндөрү Баткендеги жабыркаган үйлөрдү калыбына келтирүү темасы социалдык тармактарда активдүү көтөрүлүүдө. Негизинен сиздин иш башкаруучуңуздун аты аталып, аталган үйлөрдү калыбына келтирүү иштеринде күмөндүү компаниялар менен байланышуу болушу мүмкүндүгү айтылууда. Ушул боюнча кандай комментарий бере аласыз? Баткендеги салынып жаткан үйлөр боюнча айта турган болсом, эл үчүн дагы бул иштен тынымсыз кыйкымыз деген журналисттер үчүн дагы абдан кызык болот. Ошондуктан менин иш башкаруучум Каныбек Туманбаевка жана Аманат Инвест компаниясына эмнеге асылып жатышканы боюнча толук маалымат берейин. Былтыр сентябрь айында Баткендеги жабыркаган үйлөрдү жаңадан куруу жаатында долбоорлорду даярдоо боюнча мамлекеттик курулуш жана турак жай агенттигине тапшырма бердим. Бир аптадан кийин долбоорду алып келишти. Алардын сметасы боюнча ар бир үйдү 5.5 миллион сомго курушубуз керек экен. Анан мен иш башкармалыктын жана жеке курулуш адистерин топтодум дагы. Ар бир үйгө 5.5 миллион кетет экен деген өтө кымбат. Ортодо мамлекеттин акчасын жеп көнүп калышкан мамлекеттик кызматкерлердин бул сметасы мага жаккан жок. Бир үйгө канча кетет экен? Силер эсептеп чыккыла деп тапшырма бердим. 2 күндө мага сметасын алып келишти. Бир үйгө 3 миллион 300 миң сомдон акча кетет экен. Эч ортомчусу жок, ушул суммага коргула деп дароо тапшырма бердим. Ошентип ар бир үйдөн 2 миллион 200 миң сом үнөмдөп калдык. Ошондо эсептеп көргүлө, Баткенге баш аягы 500'дөн ашык үй салабыз. Ар бир үйдөн 2 миллион 200 миң сомдон айырма болгондо эле 1 миллиарддан ашык
мамлекеттин акчасын үнөмдөп калдык. Эгер мамлекеттик курулушка ишенип, ии болуп тур, сала бергиле деп койгонумда, бул акчаны саналуу кишилер жана ортомчу компаниялар жеп кетмек. А мен бул акчаны алардын оозунан жулуп алдым да, алар ушунун баарын иш башкармалыктын жетекчиси Каныбек Туманбаев кылып жатат деп ойлоп жатышат. Ошол үчүн ага акчадан куру калгандар маалыматтык чабуул башташты. Алардын ортодон акча жасап алуусуна менин тапшырма менен бөгөт коюлду. Каныбек мыкты аткаруучу, мыкты көзөмөлдөөчү, бир тыйын болсо да мамлекеттин акчасы үнөм болсун деп турган кызматкерлердин бири. Ал эми Аманат Инвест компаниясы Баткенде салынып жаткан үйлөрдү жөн гана көзөмөлгө алып, бир тыйын пайда кошпой кагаз иштерин бүтүрүп жаткан компания. Алардын болгон күнөөсү ушул, негиздөөчүлөрүн арасында 20 жаштагы бала бар экен. Бизге, мага десе негиздөөчүлөрү 18 жаштагы балдар болсун, мамлекеттин акчасын үнөмдөп берсе болду. Ошондуктан бизге жалпыга маалымдоо каражаттарында массалык түрдө чабуул болуп жатканда мамлекеттин миллиарддаган акчасын жедирбей дагы кимдин оозунан жулуп алышты экен деп экинчи жагында ойлогонду унутпагыла. Биз азыр мамлекеттик каражаттарды уурдатпаганыбыз үчүн бүгүнкүдөй аскерий жана башка техникалар сатылынып алынып жатат. Мектеп, бала бакча, асфальт жолдор, темир жолдор салынууда, ипотека аркылуу үйлөр курулууда, гестер, завод, фабрикалар курула баштады. Дагы бир кызык нерсени айтайын. Өлкөдөгү бардык аэропортторду оңдоп түзөөдөн өткөрүп, ички аба каттамдарды жандандыралы деп 2021-жылы аэропорт жетекчисине тапшырма берген элем. Бир күнү эмне болуп атат, тактайынчы деп сурап калдым. Эртең тендердин акыркы күнү тендер жарыяланганбыз деп маалымат берди. Эй, токтотуп тур, кайсыл суммага жарыя кылдыңар эле, сметасын алып келчи мага деп териштирип көрсөм, бир эле Караколдун аэропортун оңдоо ишине каралган каражаттан 10 миллион долларга жакын сумма ашыкча болуп чыкты. Дароо тендерди токтотуп калдык. Эгер тендер өтүп кеткенде чет өлкөлүк компания утуп алса, азыр соттошуп жүрмөкпүз. Тендерден утуп алдым эле, мага курулуш иштерин бербей жатат деп чыгышмагалар. Бул жерден да саналуу жегичтердин оозунан олчойгон сумманы жулуп алдык. Азыр өзүбүз куруп жатабыз. 10 миллион доллар мамлекеттин акчасын сактап калдык. Муну ушинтип эле ушундай иштер менен 30 жылдан бери мамлекетти 5 миллиард долларга карыз кылып коюшкан туура. Дагы бир эң кызык нерсе, менин үйүм 2021-26 программабыз бар. Максат жарандарыбызды 20-25 жылдык ипотекалык үйлөр менен камсыз кылуу. 2 жылдан бери бюджеттен акча бөлүп келебиз. Мамлекеттик ипотекалык компания болсо, ал акчага кезекте тургандарга рыноктон 1 квадрат метрин 750 доллардан алып берип жаткан экен. Аны да дароо токтотуп, азыр эми үйлөрдү өзүбүз тездик менен куруп бере баштадык. Ошондо 1 квадраты 750 эмес, 550 айланат экен. Бул батарея алып жаткан жарандарыбызга дагы эң чоң жардам. Ар бир чарчы метрин 200 доллардан арзан алган болот. Ушинтип 2026 жылга чейин 50-60 миң үй бүлөгө батыр бергенге үлгүрөбүз деген планыбыз бар. Акыркы күндөрү соц тармак колдонуучулары тарабынан иш башкаруучуңуз эле эмес, администрациясынын жетекчиси жана министрлер комитетинин төрагасы Акылбек Жапаровко да сын пикирлер көп болду. Акылбек Жапаров кызматын тапшырып кетсин дегенге чейин жетишти. Анын ичинде жөнөкөй эле жарандар да. Бир чети буга ОСАГОдо аталган унууларды милдеттүү камсыздандыруу, ошондой эле башка салык түрлөрү кирет деген демилгелер себеп болду. Ооба, туура. Акылбек кетсин деген карапайым калктын арасында да бар. Ким эле салыктын түрлөрүн көбөйтөм деген кишини жакшы көрсүн. Бирок Акылбек Жапаровко асылгандардын арасында ал кетсе ордуна мен башкаралам деген топтор басымдуулук кылат. Ошолор блогерлерге, социалдык түйүндөргө жамандатып жаздырып жатышат. Мен алардын кимдер экенин билем, мурда кандай иштегендерин да билем. Акылбек Жапаров таза иштеп берип турса эле болду, кетпейт. Ансыз да 30 жылда 35 өкмөт башчы алмаштырып, Гиннес китебине киргендей болдук. Азыр мамлекеттик түзүлүш, мамлекетти башкаруу системасы мурдагыдай эмес, башкача. Албетте, мамлекет башчы катары анын ар бир кадамына тыкыр көз салып турам. Туура эмес кетип баратса, бул жерден туура эмес кетип бара жатасыңар, өкмөт токтоткула деп жол көрсөтүп турам. АСАГО боюнча айта турган болсом, бул автомобилдерди камсыздандыруу долбоору 2005-жылы башталган иш экен. Баарын териштирип көрдүм. Долбоорду жылдырдык. Азыр чийке, анында бул долбоорду мамлекет өзү колго алышы керек. Эч кандай жеке жактарга бербеш керек. Эл азыр жеке жактарга ишенбейт, кайсыл бир чиновниктин бизнеси деп түшүнүшөт. Ошол үчүн эл каршы чыгып жатат. Ошондуктан бул долбоорду өзүм көзөмөлгө алып,
Бардык жагын бышырып, өз эрки менен киргендей кылам. Себеби бул долбоор негизинен элге пайдалуу эле долбоор. Өнүккөн өлкөлөрдүн баарында автомобилдер камсыздандырууда турат. Болгону камсыздандыруу туура, адилеттүү, калыс иштеши керек. Эрежелерин толук иштеп чыгуу үчүн убакыт керек. Жакшы иштеп кетсе, балким кийинчерек жеке жактарга дагы уруксат берсек болот. Элге тандоого мүмкүнчүлүк болот. Автоунуларын мамлекеттик компанияда камсыздандыргысы келеби же жеке компаниядабы, атаандаштык болуп турат. Чүй электр тармактар ишканасынын башкы инженери ири өлчөмдө пара берүү фактысы боюнча кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык 31 январда атайын жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын негизинде 350 миң сом акча каражатын пара катары берип жаткан жеринен чүй электр тармактар ишканасынын башкы инженери кармалды. Ал Аламүдүн раисинин начальниги кызматына дайындоо үчүн энергетика министрлигинин кызмат адамдарына бир нече жолу акча сыйлык түрүндө пара сунуштаган. Учурда УКМК тарабынан кылмыш жаза кодексинин 345-беренеси пара берүү боюнча кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталган. Сотко чейинки өндүрүш иштери боюнча тергөө амалдары жүрүп жатат. Бишкекте таштандоо үчүн тариф көтөрүлөт. Бишкек шаардык кеңеши мэриянын тиешелүү токтом долбоорун 31 январдагы жыйынында колдоду. Расмий маалыматка караганда жаңы тариф менен бир адам айына 41 сом, пенсионерлер 22 сом 50 тыйын төлөп калат. Мурда тариф 22 сом 50 тыйын болчу. Менчигинин түрүнө карабастан чарба жүргүзүүчү субъектилер үчүн 1 куб метрине 361 сом же тоннасына 2430 сом болот. Буга чейин таштандынын 1 куб метрине 225 сом төлөнчү. Бул жол менен жаңы тариф бүгүндөн тарта күчүнө кире баштады. Бишкектин мэри Эмилбек Абдыкадыров тариф көтөрүлсө шаарды таштандан арылтууга көмөк болорун айтты. Шаар таптаза болот. Мына 74 техника алуу үчүн акча бөлүп кенсиңер. Тендер өткөрүп акчасын төлөдүк. Техника жаңы болот, шаар таза болот. Мэрдин орун басары Жыргалбек Шамралиев таштандагы болгон тариф арзан экенин, тазалык ишканасынын чыгымын жаппай жатканын билдирди. Ал тариф кымбаттаса муниципалдык ишкананын кызматкерлеринин айлыгы көтөрүлөрүн айтты. Бишкек шаарынын бардык райондорунда адамды жүзүнөн тааный турган видеокамералар орнотуларын Ички иштер министрлиги маалымдайт. Милиция шаардын райондорунун акимдери менен коомдук тартипти сактоо, кылмыштуулук менен күрөшүү жана укук бузууларды алдын алуу маселелери боюнча жыйын өткөргөн. Учурда камераларды орнотуу иштери жүрүп жатат. Жакынкы 3 ай ичинде Ички иштер министрликтин борборлоштурулган бирдиктүү системасына кошулат. Өлкө боюнча жалпысынан 2177 даана камера бар. Анын 519'u адамдарды жүзүнөн тааный алат. Ал 360 градуска айланып, адамдын жүзүн нейротүйүн аркылуу таанып, жана базадагы маалымат менен текшере алышат. Ички иштер министрликтин маалыматы боюнча камералар адамды реалдуу убакытта тааныйт. Ошондой эле издөөдө жүргөн, дайынсыз жоголгон кылмышкерлерди табуу, мушташ же бейбаштыктарды токтотууга мүмкүн болот. Жалал Абад шаарынын борбордук бөлүгүндөгү башаламан жайгашкан соода жайлары алынууда. Бул тууралуу шаардык мэриядан билдиришти. Маалыматка ылайык, мэриянын алдындагы керек жарак рыногу жана кызмат көрсөтүү департаментинин кызматкерлери тарабынан темир жол көчөсүндөгү өрт коопсуздук эрежелери сакталбаган. Башаламан жайгашып, шаардын көркүн бузган соода жайлары буздурулууда. Алдыда мындай иштер дагы улантылат. Жалал Абад облустук кургак учукка каршы күрөшүү борборунда дарыланып жаткан бейтап жылуулук жок деп арызданганы үчүн ооруканадан чыгарылган. Ушул жылдын январь айында дарыланууга 3 ай жаткырылган оорукчан аял дарыгерлердин орой мамилесинен улам үй шартында дарыланып жатат. Бейтапканада суук күндөрү жылуулук түтүктөрү жарылып, бөлмөлөрдүн ичи муздак болгон. Азырда жылуулук системасы калыбына келтириле элек. Бейтаптын айланасындагы жагдай териштирилип жатат. Yerde liçeyini alalı, ya uçunday ökkesini şamaldatın, ben apam öldürüp alamdı desem, maga nagle ait otan. Sen de kalasın alıp çelik getirir, değil mi? Apa sana gerek bu, maga gerekti de otan. Жалал Абад облусундагы кургак учукка каршы күрөшүү борборунда туберкулез илдетине чалдыгып дарыланып жаткан 57 жаштагы бейтаптын жылуулук жок деп арызданганынан улам дарыгерлер чыгарып салган. Бул тууралуу бейтаптын баласы 7-нчи каналдын редакциясына кайрылды. Январды башында жаткырды окшойт. Ошо бир ай толук жатып жатпай чыкты да анан
аябай суук болуп баштады. Мына 3-чү корпусунда экен мен. Тошно билбейм, кете күнү мен кичине барып сөз менен сөз талашып кетти келе, анан апам чыгарып берди ала. Сизди личениеңиз күтүптүр, узактан барып дарыны алып алат экенсиз. Анан болду, неме болсо биз сизди чакырабыз деп коюптур. Мен эми подозревать этип атам, ошо разговорумдан кийин эле ошондой кылып атат. Отопление жок экен, көмүр менен жагат экен. Вопросом отопление көмүрү болгондо эми ал иштеп бир мен билбейм, ал жерде бир сотрудник бар болсо печкелерди жага турган, мен ошонусун эми көргөдүм. Сираждиндин айтымында апасы оорусунан улам бир айдан ашуун убакыт ооруканада жаткан. Бөлмөлөрдүн сууктугунан, шарты жоктугунан баласы дарыгерлерге кайрылганда орой жоуп алып, акырында апасын ооруканадан чыгарып салышканын айтат. Андан мурун бир 2 жолу, 3 жолу үйгө алып келдим да, аябай боорум ачып болбой, апам ийлегиндей бол, мени алып кетсең болбой, суук деп. Анан бизде бир башка больница жок экен, ошо больной менен ошо касал боюнча карай турган. Анан айлам жок, бардым, келдим, мен аны бир билбейм, бир 5 жолу эмес, бир 10 жолу айттым. Суук экен, суук экен. Кирсең эле бардыгы кыйын. Бир адам сөзүн укпайт, эмне деп атасың дебейт. Больнойлордон бирөөнүн иши жок, бардыгы өзүнүн планыны. Деген менен кургак учукка каршы күрөшүү борборунун башкы дарыгери бул сөздү четке какты. Учурдагы сууктан улам жылытуу трубалары жарылып, ар бир бөлмөнү печка аркылуу жылытууга туура келүүдө. Кургак учук борборунда жарактан чыккан жылуулук түтүктөрү азырда калыбына келе элек. Кырда ал өзү бардык жерде эле кечеги суукта бардык жерде эле суук болуп, кичине немелер болду го. Ошолун катарында деле биздин бир бөлмөбүздө ошол печка кичине паровой немеси жарылып калып, убактылуу 10 күнчө иштебей калды. Ошол күн келген бейтап окшойт менин билишимче сиз айткан. Ошол күндөр келгенде бизде бул жерде ачык жана жабык түрү болуп бөлүнөт оорулар. Ачык түрү жаңы келген ооруларды убактылуу изоляцияга коюп турабыз да. Ошол бейтаптарды ошол кээ бирлери 1 саат, 2 саат жана комнатага жылытуу немесин кээ бирки бир жума жөн эле курук печка жакпайбыз деп эле ошо изоляциядан жакпай турабыз. Ал жерге ошол эже түшүп калган күнү ошондой суук болгон, кичине убактылуу чыдап туруңуз дегенге көнбөй калган окшойт. Ошондон түшүнбөстүк болду. Бирок бардык бөлүмдөрдү көрдүңөр. Муну бузулган печканы ошол күнү эле контрамарка запастар бар эле. Сразу эле ошол күндөрү көмүр жагып, ар бир палатанын жылытуу системасын баштап, жылуулукту өз калыбына келтирип, жакшы эле карап, эми кызматкерлер жылуулук жакшы эле ушул күнгө чейин эч кандай арыздануу болгон жок. Калаадагы кургак учукка каршы күрөшүү борборунун 2 бөлүмүндө 162 ашуун бейтап оорунун ачык жана жабык түрү менен дарыланат. Имарат курулуп пайдаланууга берилгенден тарта бир да жолу оңдоп түзөөдөн өткөн эмес. Мындан улам имараттын сырткы жана ички бөлүгү көңүл кейитерлик абалга кептелип, бейтаптарга шарт жокко эсе. Эми мына батарейка жарылып кеткен экен өткөн катуу суукта. Азыр мына контрамаркалар жагып атышат. Жакшы эле. Эми ушундай болот да, эми кээде болуп калат мына суук, кээде жакшы, ар кандай болуп калат. Азыр мына печкалар жагып атат, жакшы эле. Күйүп атат, көмүрлөрдү алып келип берип атышат, жагып эме кылып атышат. Кургак учукка кабылган бейтаптар ооруканага кайрылса, дарыгерлердин көзөмөлүндө болот. Бирок жок эле дегенде ооруканада 3 ай же болбосо 6 айдан 9 айга чейин жатууга туура келет. Ал эми бул жакта дарыланган бейтаптын оорусу 2 жумадан соң башкаларга жугуу коркунучун жоготот. Мөөнөтүнөн мурда чыгарылган бейтаптын окуясы боюнча териштирүү иштери болоорун башкы дарыгер билдирет. Бирок дарыгерлер тарабынан чыгарылган оорулуу азыр үй шартында дарыланып жатат. Нуриза Хамракулова, 7-чи канал, Жалалабад. Жалалабадта жарандарды коркутуп, каракчылык менен алектенген жаран кармалды. Бул тууралуу Жалалабад облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, 24 январда Сузак районунун 29 жаштагы тургуну милицияга кайрылган. Ал өзүнүн арызында Жалалабад шаарында Бека аттуу жигит 2 досу менен ур тепкиге алып, бычак менен коркутуп, 29 000 сомдук телефонун тартып алганын, кийин Бека 15 000 сом менен дагы бир телефон берсең, телефонуңду берем деп акча талап кылып жаткан
жатканын билдирген. Чогултулган материал Жалал Абад шаардык милициясына каттоого алынып, тергөө кызматы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 207-беренеси каракчылыктын негизинде кылмыш иши козголгон. Жалал Абад шаардык милициясынын кылмыш иликтөө бөлүмчөсүнүн жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында ошол эле күнү Жалал Абад шаарынын аймагында Дэо Матис унаасына тинтүү жүргүзүү менен кылмышка шектүү 2000-жылы туулган жаранды кармоо иштери жүргүзүлүп, шектүүнүн колунан талап кылган акчалар жана бир дана кайышка салынган бычак тагылып алынган. Учурда шектүү Жалал Абад шаардык ички иштер башкармалыктын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Эл аралык уюмдар каржылаган медиа сайт фонддорду жабуу керек деген уран менен бүгүн Кыргызстандын импулсуз кыймылы уюмунун мүчөлөрү тынчтык митингин өткөрүштү. Алар чет элдик уюмдар каржылаган маалымат каражаттары Кыргызстандын келечеги үчүн өтө кооптуу экенин айтышат. Ошондой эле Жогорку Кеңеш бул боюнча өзгөртүлгөн мыйзамды батыраак кабыл алып берүүсүн суранышууда. Чет элдик тынчтык мыйзамы кабыл алынсын. Бүгүн Бишкекте Кыргызстандагы чет өлкөлүк уюмдарды жана маалымат агенттиктерин жабуу боюнча тынчтык митинг өттү. Ага 20дан ашуун адам катышып, эл аралык Сорос уюму каржылаган медиа сайттарды өлкөдөн чыгарууну талап кылышты. Сорос Кыргызстан бул клубту каржылайт. Акциянын катышуучуларынын айтымында сырттан келген бейөкмөт уюмдар социалдык абалды жакшыртууга жардам берип, ушул багытта иш алып барабыз деген ураандар менен өлкөгө кирип алышканын, бирок алардын максаты башка экенин, өлкөнүн ички саясатына кийлигишип жатканын айтышат. Саламатсыңарбы, кыргыз элим. Биринчиден, бүгүнкү биздин уюштуруп жаткан тынч митинг акциябыз биринчи кезекте ушул сырткы эл аралык уюмдарга карата болуп жатат. Келип бергендериңиздерге рахмат. Мындай акциялар буга чейин да өтүп келген. Акцияны уюштургандардын негизги максаты чет өлкөдөн каржыланган фонддорду, медиа сайттарды өлкөдөн чыгарып, жаап салуу болууда. Алар бул боюнча бийликке кайрылып, Жогорку Кеңештен депутаты Надира Нарматова көтөрүп чыккан мыйзамды эртерээк кабыл алуусун суранышат. Эгер эртерээк кабыл алынбаса, башка радикалдуу кадамдарга да барарын билдиришет. Бүгүнкү биздин тынч акциябыздын негизги бул бийликке жеткирүү, биздин үнүбүздү угуп койсон, анан кийин жанагы иностранный агент деген чет өлкөлүк тынч мыйзамы эртерээк кабыл алышсын. Уже 2021 уже бир жыл өтүп кетти. Же сөзсүз бир нерсе болуш керек бул жерде. Или бул мыйзам кабыл алып, буларды мыйзам чегинде бир мындай тыюу салышы керек. Учурда бейөкмөт уюмдарга өзгөртүү мыйзамын Жогорку Кеңеш кабыл алуу алдында турат. Буга чейин 5-чи чакырылыштын депутаты Турсунбай Бакир уулу аталган мыйзамды ошол кезде сунуштап, бирок 2 окуудан өтүп 3-чү окууга келгенде эл аралык уюмдар батыш мамлекетинин элчиликтери президентке чейин кирип мыйзамды кабыл алдырбай коюшкан. Бейөкмөт уюмдардын саны 18 миңге жакын. 99% бул эл үчүн иштеп атат. Майыптар үчүн, аялдар үчүн, жаш балдар үчүн, айыл чарба үчүн, суу үчүн жана башкалар үчүн иштеп атат. Бирок 1%ке жетпеген бейөкмөт уюмдар булар саясатташып кеткен. Буну кантип түшүндүрсөк болот? Мына азыр Кудай шүкүр Жогорку Кеңеш мыйзамды кабыл алабыз деп атат. Бул мыйзам бейөкмөт уюмдарга өзгөртүү. Аны кыскача чет өлкөлүк агенттер, чет өлкөлүк тынчылар деп которсок болот ал мыйзамда тарышыны. Бул мыйзамды өзүм да демилгелеп Жогорку Кеңештин 5-чи чакырылышында сунуштадым. 2 окуудан өтүп 3-чү окууга келгенде уже бул жерде бейөкмөт уюмдар, эл аралык уюмдар, чоң мамлекеттин элчиликтери батыш жактан президентке, депутаттарга кирип бул мыйзамды кабыл алдырбай коюшкан. Белгилей кетсек, Кыргызстанда 18 миңге жакын бейөкмөт уюмдар бар. Алардын кээ бирлери саясатташып кеткен. Ал эми 99% эл үчүн иштеп келишет. Алсак, айыл чарба, аялдар, майып балдар жана башка социалдык абалга багытталган тармактарда иш жүргүзүшөт. Айжамал Олжобай кызы, Даниэль Түмөнбаев, 7-чи канал, Бишкек. Бүгүнкү берүүбүз дал ушундай маалыматтардан топтолду. Бул жана башка жаңылыктар Генен каналдын расмий сайтынан жана социалдык баракчаларыбыздан да окуп таанышсаңыздар болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, аман туруңуздар.